Сирияга Кыргызстандын жана Казакстандын аскерлерин киргизүү боюнча кече Москванын алдыңкы МКлары РИА Новости, РБК агентствалары жазып чыгышкан. Анда Кыргызстан жана Казакстан менен сүйлөшүүлөр болгонун Россиялык мамлекеттик Думанын коргоо комитетинин башчысы Владимир Шаманов билдирген. Ошондой эле Туркиялык Хүрөт басылмасы 22-июнда Туркия президентинин өкүлү Ибрагим Калындын Орусия аталган эки өлкөгө Сирияга аскер киргизүү өтүнүчүн жиберди деген билдирүүсүн жарыялаган. Бирок бул боюнча Кыргызстанга расмий кайрылуу түшө электигин Кыргызстандын тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев өз пикирин билдирди. Мы обратили внимание на эти заявления, на эти... Биз бул кайрылуу менен маалыматка көңүл бурдук. Биздин президенти Москвага болгон сапарында бул суроо көтөрүлүп сүйлөшүлгөн эмес. Бирок ар кандай аянттарда, эл аралык уюмдарда Кыргызстан мүчөлүк кылган ОДКБ-да маселе боюнча сүйлөшүүлөр болгон Россиянын демилгеси менен. Азырынча демилгени көтөрүү боюнча эч кандай сөз болгон эмес. Это просто обсуждался по инициативе российской стороны. Сирияга Кыргызстандын аскер күчтөрүн жиберүү тууралуу Коопсуздук кеңешинин төрагасы Темир Жумакадыров мындай дейт. Сирияга Кыргызстан менен Казакстандын аскерлерин жөнөтүү боюнча маселе жамааттык коопсуздук жана кызматташтык уюмунун туруктуу өкүлдөрүнүн кеңешинде көтөрүлгөн. Бирок бул боюнча Кыргызстанга расмий кайрылуу түшө элек, деди Жумакадыров. Бул маалымат тууралуу мурдагы вице-премьер-министр, коопсуздук, мыйзамдуулук жана чек ара маселелери боюнча адис Токон Мамытов өз пикири менен бөлүштү. Анын айтымында Кыргызстандын аскерин Сирияга жиберүү үчүн ООНдун Коопсуздук кеңешинин чечими Сирия өлкөсүнүн атайын кайрылуусунан кийин гана Жогорку кеңештин 3 отурумунан каралып, анан гана президенттин чечими менен аскер жиберүүгө болот дейт. Эгерде аткаминерлердин чечими менен Кыргызстандын куралдуу күчтөрү Сирия өлкөсүнө жиберилсе, террористтер тараптан Кыргызстанга чоң чабуулдар болбойу дегенде ал өз оюн билдирди. Террористтер биз ал Сирияга жардам беребизби, бербейбизби, аскерди жиберебизби, жибербейбизби? Булар баары бир келет. Бүгүн болбосо эртең болбосо 3 жылдан келет да. Бул көрүнүк. Булардын максат. Азыр Сирияда, Иракта буйурса жакын арада 1-2 жылда согуш токтойт. Бир топтору качат, өлгөнү өлөт. Бир топ калганы калат ошол жергиликтүүлөр. Анан жана Казакстандан, Кыргызстандан, Россиядан, Өзбекстан, Тажикстандан баргандар көп таякта. Алар кайда барат? Ошол эле эл айтат да, болду, согуштун бүттү, согуш токтоду, биз эми балдарды окутуп, балдарды багып келе, элдин келечегин ойлойлук, сен бар, өз жериңе бар. Өзүң элиң барбы, жериң барбы? Бар дейт. Анан алар эмне, арабка барабы же кытайга барабы? Алар буякка келет. Токон Мамытовдун айтымында Кыргызстан коркуп үркүп башка мамлекеттерге кол кабыш кылып жардам кылбаса, эртеңки күнү башка мамлекеттер дагы бизге жардамга келбей коюшу ыктымал. Бүгүн ошентип коркуп турсак, эртең биз кыйналсак, анда бөлөк мамлекеттер бизге келбейт. А террористтер, биз кыргызга жардам бердиңер, же өзбекке жардам бердиңер, же орусска жардам бердиңер, же түркке жардам бериңер, келтирип Лондонго барып англичанга жардам бердиңер деп бизге келет деп коркуп отурсак, анда биз даана террористтерге мындай эле баягы коркуп мындай багынып бергендерге бергенибиз барабар ошондой да. Андан көрө жатып өлгөн жатып өл дейт. Сирияга Кыргызстандын аскер күчтөрү Орусиянын өтүнүчү менен жөнөтүлөт деген ар кандай кептер чыккандан бери эл бүдөмүк. Бул боюнча кырнетте ар бир жаран өз ой пикирин билдирип тынчсызданышууда. Бирок маселе кыргыз өкмөтү жактан ооба же жок деген расмий жооп жоктугунан суроо ачык бойдон калууда.